суроо бергениңиз үчүн рахмат. Маселеңизди чечүүгө аракет кылып атыпсыз. Сизге ийгилик каалайбыз. Биз маселеңизди чечип алууда оң жагына. Анан биз дагы салымыбызды кошуп кетели өзүбүздүн. Сиз атаңызга ишеним кат бериңиз Москвадан, ошол Россиядан. Анан ишеним катта атаңыз бөлөк адамга да өткөрүп бере алат деген укук менен бериңиз, передовер деп коет, кыла алганы. Анан ошол ишеним каттын негизинде атаңыз ошо Кыргызстанда сиздин атыңыздан ишмердүүлүк ошол иштерди алып барса болот, же болбосо бир юристти жалдап, ошол юристке атаңыз сиздин атыңыздан доверенность өткөрүп берүүгө толук укугу бар. Ошондой процедура кылгандан кийин сиздин маселеңиз чечилет. Алимент боюнча тапшырса болот, ажырашуу боюнча тапшырса болот. Анан кийин эгер ал адамдын каякта экенин билбесеңиз, эмне жок экени болсо адам, аны ошо дайынсыз жоголду деп деле таапсаңыз болот да. Эгер бүгүнкү күндө ошол нерсени аракет кылбасаңыз, бала чоңойгондон кийин баягы паспорт алуу боюнча, дагы башка нерселер боюнча ошол бир баягы сизде бир көйгөйлөр болуп калышы мүмкүн да. Ошого бүгүнкү күндөн тартып аракет кылыңыз сиз. Билгим келет. Бир адам суроосу бул. Сиз ошол базадан чыкпай атсаңыз, мисалы азыр 2018-жылы бул баягы электрондук таза коом деген долбоордун алкагында баягы электрондук тартипке өтүп атабыз. Биз кызмат көрсөтүүлөр ошолор электрондук түрдө түшүрүп атат. Ал үчүн туура ошол үйдүн тех паспортун алып келсеңиз, ал жерде баягы коду болот, идентификационный код деп коет. 12-13 цифрдан турат, так эсимде жок. Ошол цифраны базага киргизип, ошол үйдүн дареги боюнча сизди каттайт. Сизде мааниси жок, совет маалында болобу же азыркы маалда болобу, тех паспорт ошол узун коду болсо, ошонун башкы бетинде жазылган болот. Ошонун негизинде сизди каттап коет. Эгер ал код жок болсо, сиз анда баягы мам каттоого, госрегистрге кайрылып, ошол кодду койдурушуңуз керек. Албетте бүтүрсө болот. Анан бүтүргөнгө бир баягындай тоскоолдук болбош керек мыйзам боюнча. Адам өзү жашаган жерде 3 күндүн ичинде келген жерине учетко туруш керек. Эгер турбай койсо, ал мыйзам бузуп калган болуп эсептелет. Анан анда проблема болбош керек. Сиз кеңири эле ошол военкоматка түшүндүрүп айттыңыз, эгер учеттон чыгарбай атса, учетко туруңуз ошо кара балтага үйгө. Анда проблема жок. Болсоңуз болот. Жада калса Бишкекке келип деле алсаңыз болот, учеттон чыгарбай. Бишкекте централдык ошол паспорт стол бар. Ошол жерде сиздин каттооңуз кайсы жерде болуусуна карабастан паспорт бере берет. Ошол айдоочулук куәликти сиз өзүңүз жасап алган жоксуз да, аны атайын кызматкер ошону жасап, ошону жазган кызматкер, демек кызматкердин айыбы ошол жерде өткөн. Бүгүнкү күндө сиз айдоочулук куәлигиңиздин көчүрмө чыгарыңыз, анан арыз менен ошол айдоочулук куәлик берген мекемеге барып, ошо жетекчилигине арыз менен кайрылып, арызыңызда ошол кетирилген катачылыкты оңдоп берүүнү өтүнүңүз, сураңыз. Анан сиздин арызыңызга 14 күн ичинде жазуу түрүндө жооп бериш керек. Эгер сиздин арызыңызды оңдоп берүүдөн баш тартса, анда прокуратура органдарына кайрыласыз. Прокуратура органдары ошо катачылык эткен адамга карата тиешелүү түрдө мыйзамдуу чара көрүш керек. Анткени Кыргыз Республикасынын мыйзамдарынча, конституция боюнча ошол мамлекеттик орган адам ошол мыйзамда көрсөтүлгөндөй так иштеш керек. Урматтуу болсун, сиз Инстаграмдан бердиңиз эле. Эртең менен бул сурооңузду биз окуп, бир аз сурооңуздун үстүндө иштедим. Бул сурооңузга жооп иретинде айтсам, ал жегендерин бюджетке кантип которобуз деп атасыз да, эми ал жегенин биринчи кезекте тастыктоо керек. Ал үчүн ошол күч органдары ошол жеген депутаттардын үстүнөн кылмыш иши козгоо керек. Анан ал жегендик факттарын биз тасташыбыз керек да. Бүгүнкү күндө сиз баягы көпчүлүк айтат да, ушундай коррупция болуп кетти, биздин мамлекетте коррупция болуп атат дейт. Ошол эле учурда ошо коррупция менен күрөшкөнү ошол чыгаан жаш инсандар жетишпей атат да. Мисалы, сиз, мен адашпасам, дене тарбия университетинде окуйсуз. Ошол дене тарбия университетинде мисалы 2018-жылы мыкты студент, баягы стипендияга илешкен студент жок болду да. Сизге айтарым, бул жашоодо ар кимдин башына эмне түшөт экен, өзүнүн кылган ошол аракеттеринен улам келип чыгат да. Мисалы, эл кандай болсо, жетекчилер ошондой болот биздечи. Мисалы, ошол сиз окуган университетте эмне себептен бул мыкты студент чыкпады да, сизге бир суроо. Балким сиз ошол коррупция менен күрөшүүдө менин ордум кандай деп атасыз да, биздин ордубуз кандай.
элдин орду, эл ошол өзүнүн укугун билип, ошол укугун талап кылган учурда ошондо коррупциялык факттар жоголот да. Мисалы, сиз өзүңүз үстүңүздөн иштешиңиз керек, мыкты инсан болуп жетишиңиз керек. Ар бир адам өзүнүн үстүндө иштесе, ошондо биз коррупция менен күрөшө алабыз. Өзүбүздөн башташыбыз керек биринчи кезекте ошонун күрөшүүнү. Сизге жооп ошондо эгер дагы менен кеңиз сүйлөшүп алам десеңиз, мен ошол баракчама жазсаңыз болот, бул жака жазсаңыз болот, сүйлөшөбүз. Мен деле ошо сиз окуган университет бүтүрүүчүсү болом, 2011 бүткөм, ошо дене тарбия несин. Сиз окуп жаткан окуун жакшы билем.